Мен туризм боюнча айтайын дедим. Жакында бизди министрлер комитетинин төрагасы келип айтты, 10 миллиондон ашык турист күтүп атабыз деп. Эми келсе келсин, бут келсе кут келет, бирок ошолорду тосконго даярбызбы? Кыргызстандагы туризмде эки чоң проблема: бири маркетинг, бири инфраструктура. Мына, Кыргыз Ата, Өзбекстандан миллиондогон туристтер келип атат, бирок жолун карап койбойсуңарбы? Кара Шоронун жолун карап койгула, Арслан жолун карап койгула. Ал жака барып келгичекти кайра эс алгандан чыгып кетет, өпкөңдөн бери титиреп отуруп. Эми бул чоң маселелер, бара бара чечиле турган маселелер. Мен ойлондурган такыр башка: биз туристтерге мамиле кылганда да билбей атпайбызбы? Өзбектерде мехмон деп аябай жакшы мамиле кылышат экен. Тажикстанда президенттин указы чыккан, эгерде туристке жаман мамиле кылсаң, өзүңдөн көр деп. Ошон үчүн ал жакта жаман мамиле кылбайт, анткени бул акча алып келет, өлкөнүн аброю, имидж алып келет дегендей бир сөз. А бизде жок дегенде жылмайганды билбейбиз. Мына караңыздар, азыр коттедждерге барсаңыздар Ысык Көлдө, Дубай менен Анталиянын баасын коюп койду, бирок сервис ошондойбу, көрсөткөн кызмат ошондойбу? Тигил жака барсаңыздар, күн сайын шейшепти алмаштырат, сүлгүн алмаштырат. Европадабы, чыгыштабы, батыштабы, Америкадабы, кой, кирбе деп жазып кетмей сайын эшигиңе кирип тазалап турат, тиш жууган щеткаңдан бери алмаштырып коет. А бул жакта олчойгон акчаны алганда бир келет, анан кийин кайра кетип атканыңда бир келет, чачылганы чачылган, ачылганы ачылган. Ушундай да кызмат көрсөтчү беле? Анан оройлугубуз бар экен. Таиландка барып келдим. Таиландты жылмайгандардын өлкөсү деп коет экен. Жок дегенде адамга жылмаюу, бул жылмаюу садага деп коет го. Туристтерге 5 жылдыз отелден мурда дагы жакшы мамиле керек. Адамдын жүрөгүн алсаң, анан ал келе берет, көңүлүн алсаң, ал келе берет. Ушул маселени айткым келди. Жакында эле өзбекстандык бир тиктокерби, блогерби өзүнүн видеосун жарыялады Кыргызстан жөнүндө. Тонировка деп коет, күңүрттөлгөн машина, ошону менен өтүп келген экен. Биздин ГАИлер кармап алып туруп, 20 000 сом штраф салыптыр. Биз ага уруксат бергенбиз. Анда келген туристтерге карата бир саясат болсун. Кыргызстанда уруксат бар деп келген. Эмне, Кыргызстандан алган эмес алар уруксатты, Өзбекстандан алган. Аны биздикилер тааныбайт экен. Ошон үчүн бир эреже киргизбейсиңерби: чек арадан өтүп баратканда бир төлөмдү төлөсүн, болбосо биз дагы тааныйлы алардын уруксатын. Ошентип байкуш балдар Кыргызстан жөнүндө ушундай бир өкүнүү менен өздөрүнүн видео материалын даярдаптыр да. А Өзбекстанда бир да ГАИ токтотпойт. Чек арадан чыгып келаткан мезгилде гана видеого түшүп калыпсыз, эми бул биздин колдон келбейт, видеодо бар нерсе экен деп туруп, штрафын төлөтүп алат. Башка андай бир мамиле болбойт. Ушуга да үйрөнсөк, жакшы болот эле. Экинчиден, кымбат туристтер бар, арзан туристтер бар. Негизинен биздики арзан туристтер болуп атат. Азыр кошуна өлкөдөн миллиондогон адамдар келип атат деп атабыз. Алар өзүнүн өлкөсүнөн бензинди куят, өзүнүн өлкөсүнөн тамак ашты алат, самсасына чейин даярдайт дагы, жөн гана кыргыздын бир тоосуна барып, ашып барса бир 200 сомдук кымыз алышы мүмкүн, анан кайра кетип атат. Келип атат, жаратылышта эс алып атат, бирок алардан акча калбай атат. Биз башынан кедей туристтерди чакыра турган өлкө болдук. Швейцарияга байлар болот, Турцияга байлар барат. Өзбекстан керек болсо Magic Cityни уюштуруп койду, ал жака орто класс барып атат. 500 000 кыргызстандык барып, акчасын таштап келип атат. А бизде эртең менен чек арасынан чыгат, тоого кирип кетти, кечинде тоодон чыгып кетти, тамак ашы өзүндө, акчасы өзүндө, кайра кетип калып атат. Ошон үчүн мен айтат элем, бир байыраак туристтерди кантип тартабыз? Чет өлкөдөн келгендер деле, карагыла, бир чатырды алат, ашып барса бир гриль алат Кыргызстандан, өзүнүн сухой паёгу менен тоонун арасында барып, чатырдарда жашап туруп, 3 күндөн кайра кетип калып атат, бир тыйын калтырбай кетип атат. Билбейм, мен жаратылышка бир экологиялык алым дегенди уюштурсакпы, келгендер акчасын таштап кетсин да. Болбосо карагыла, туристтердин саны өсүп атат, бирок ВВП дагы орду чоңойгон жок, ошол эле бойдон. Бирок мына альпинизм аябай кымбат экен. Жакында Илим деген биздин блогер досубуз Эверестке чыкканда улам көрсөтүп атты, 65 000би, 100 000би доллар кетет экен. Ошол чет өлкөдөн келген, мына Ленин пигине чыгам, Победа пигине чыгам, Хан Тенгирге чыгам деп келгендер атайын уруксат алыш керек экен, анткени бул чек ара аймагында жайгашкан экен. ГРСтен уруксат алат экен, ГКНБдан уруксат алат экен. Өзү регламент боюнча 3 күндө бериш керек экен, биздики 10 күнгө чейин созулуп кетет экен. Булар макул болбой атат, бул жак текшерилип атат деп, ошол жерде күтүп отуруп, кайра кетип, өздөрүнүн буйрутмасын, тапшырыгын жокко чыгарып кетип атыптыр. Биз клиенттерди жоготуп атпайбызбы? Баягындай жаратылышка кирип кетип, чатырда жашап кеткен 100 туристке караганда ошондой бир альпинисттин кирешеси жакшыраак. Ушул жагында бир ойлонбойлубу? Ошон үчүн мен суранат элем. Анан дагы бир нерсе, эки иштен бир айта кетейин. Туризм саясаты, мен ойлодум эле мурда туризм департаменти кылат деп. Мен өзүм министр болгондон кийин түшүндүм: 11 адам кагаз менен отурат, алар туризм менен алек боло албайт. Кагазга ушундай көмүлгөн кат жазышып, корреспонденция менен отурат. А жер жерине барып туристтердин маселесин чечкенге алардын убактысы да жетпейт, алардын ресурсу да жетпейт. Айлыгы аз болгон 11 адам. Азыр Кыргызстанда туризм саясатын туризм департаменти кылган жок, айыл өкмөттөр кылып атат. Бирөө жарым барса, айыл өкмөттөн жер сурайт, ошол жерге тапчанын коет, ошол жерге чатырын тигет, ошол жерге боз үйүн тигет, ошолор чечип атат. Туризм департаменти жөн эле отурат. Кошумча дагы туризмди өнүктүрүү фондун кылып койдук, алар rest point торду куруп атат, бирок экөө абысын болуп калды. Бири менен бири атаандашып, бирин бири жактырбай. Ошон үчүн бир эле башчыдан сурабайлыбы? Балким, туризм боюнча өнүктүрүү фондду туризм департаментине баш ийдирип берели. А департамент бизде мындай болгону менен, чет өлкөдө бир бөлүм деген эле сөз. Ошон үчүн статусун көтөрүп, бир мамлекеттик агенттик кылсак, жакшы болот беле. Анткени булар да сүйлөшүүлөр жүргүзгөндө, мамлекеттик агенттиктин төрагасы келиптир деп, чет өлкөлүк партнерлор жакшыраак мамиле кылат эле. Ушул жагын да карап көрсөңүздөр, бул өтө маанилүү нерсе болуп атат да. Эми мына бир жыл өтүп кетти, кезектеги сессияны биз бүтүрүп атабыз. Алтын башыбыз аман болсун. Айта келсең, бир жыл, бирок эстей келсең, бир көз ирмем. Жалган дүйнө ушундай бат эле өтүп кетет экен. Эң башкысы, жакшы энергия топтоп келип, жакшылап элибизге кызмат кылып берели. Менин тилегим ошол. Анан мурда арабыз суюлбасын деген сөз, арабыздан адамдар көзү өтүп кетпесин деп айтат элек. Биз андай эмес, жөн деле арабыз суюлбасынчы. Быйыл 10дон ашык адам кетип, арабыз суюлуп кетти. Арабыз суюлбасын, бир команда болуп жакшы иштеп берели. Кудай колдосун, коргосун, эки дүйнө даражабыз бийик болсун. Чоң рахмат баарыңыздарга.